Талас облусунун Бакаята райондук сотунун судьясы кармалды. УКМК тарабынан жүргүзүлүп жаткан ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө Талас облусунун Бакаята райондук сотунун судьясы тарабынан 25 000 сом өлчөмүндө пара талап кылуу фактысы аныкталды. Аталган судья жабырлануучудан мурда 5 000 сом өлчөмүндө акчалай сыйлык алып, кийин 2022 жылдын март айында сот отурумунун катчысы аркылуу белгиленген сумманын бир бөлүгү 10 000 сом өлчөмүндө акча каражатын айдоо жерлерин бөлүштүрүү боюнча каралып жаткан жарандык иш боюнча оң чечим чыгаруу үчүн алган аныкталды. Аталган райондук соттун судьясынын кылмыштуу аракетине бөгөт коюу жана документтештирүү максатында бул факт Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан Кылмыш жаза кодексинин 343 беренеси опузалап пара алуу боюнча каралган кылмыштын негизинде кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталган. 2022 жылдын 16 апрелинде Бакаята райондук сотунун судьясы акчалай сыйлыктын калган суммасын алуу учурунда кармалды. Азыркы учурда козголгон кылмыш ишинин алкагында тиешелүү ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө.